То, что мен Ачы, эки эки. Все, келе берле. Келе берле, келе, келе. Келе, Ал бизге куда болбоду. Качан көрүнөр, канча жыл. Ойгондой мезгилсизди түбүн артып, самайын былтыркыдан алыс тартып, энеке калыңайын картаймасын, өмүрдүн кайыгында бараткан. Энеке калыңайын картаймасын, самайын калыңайын алыс тартып. Алтын элем, канча чачып Асылзат атам бул эне. Мээрим деген сөз бул чыныгы пейилден элжиреп, эзилип, жакшы көрүүдөн, сүйгүнчүктүү сезимди туюп. Ал эми улуу күч. Чексиздиктен чыгып, чексиздикке кошула турган өмүр кыймылыбыз. Жашоо жана көңүл күйүбүз. Жашоого жаралган ар бир көз илмек эненин коштоосунда өтөт. Эне боз үйдүн түркөгү, ата шамдарагы, бала уугу, келин керегеси. Жаз айы өзү эне сыяктуу, анткени уруктан үчөө жарым. Ағы келин таңырыңдан алтымыш, атын өмүр эшигинде уюдум. Анан могу сыноону жакшы өткүлө, эч качан башыңызды ылдый түшүрбөгүлө, адам болгула. Силер ийгилик энелер болсо, силер үчүн жашайт, силер үчүн күнүбүз өтүп атат. Силерге рахмат, жетекчилерге дагы, психологдун уякта иштегендерге ыраазыбыз. Турмуштар өзгөрүп атат, түрмө мындай эмес болуптур, башка өзгөрүштөр болду, жакшы өзгөрүштөр берсин, өнүгө берсин. Силер дагы биз адам бололу, ички дүйнөбүз бай болсун, сыртта болбосо да ичиңерде ички байлыктарды каалайм. Энеңер силерди күтөт, бүгүн келбеген энелер дагы силердин немеңерди күтүп атат. Баарыңарга рахмат. Сыноодон өтүп атышат, ошолорго эме деди эле, сөз берди эле, биринчи отурган балдарды, жаш балдарды чыгарам депчи. Ошо ажобуз буюрса, ошо сөзүнө туруп, силерди, жаш балдарды чыгарып, анан экинчи жолу кирбегендей болуп, өнүгүп өскөндөй жакшы келечекти берсе экен деп ажобуздан да күтүп атабыз ошо. Ошуну билдирбейсиңби, 26-сында тип папаң кошуктап сүйлөп.